Карагандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон, улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында биз Кыргызстандагы көрүнүктүү 25 инсан менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери бар, тарыхый инсандардын урпактары бар, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоордун ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында биз мезгил инсандар жана окуялар аталышындагы документалдуу тасма даярдалды жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргызча, андан кийин түрк тилинде жарыялоону пландап жатабыз. Албетте, унун иши зор, элди бириктирип, туугандаштырып дейли, баягы жетишкендик болду. Бул дүйнөлүк масштабта. Шекспир гана жаза турган колунан келе турган бир окуя болду. Манас Жумартетинин миссиясына эң туура келген иштерден бири бул долбоор десек туура келет. Мезгил, инсандар жана окуялар. Оозуки долбоор, тарых долбоору. Бул бир мамлекет үчүн, бир эл үчүн өтө керек болгон бир долбоор, өтө керек болгон бир иш. Бул долбоорун биринчи аягын аяктатан, кадамын аяктатан адабият факультетибиздин деканы сүйүктүү эжебиз Лайли эжеге жана анын командасына. Бул бир чоң команда. Ичинде албетте Бекболот мырза бар. Биздин Түрк цивилизациясынын жетекчилиги бар. Мен өзүм Түрк цивилизациясы долбоорунун башчысы катары дагы иштегенмин. Бурда жардамчыларым бар. Андан кийин албетте биздин медиа Манасын бүт группасы бар. Андан кийин адабият факультетибиздин агай эжелери бар. Булар бирге болуп, бир болуп бул долбоора ишенип, сиз кадырман конокторубуз менен бирге иштеди. Жана бул долбоор азыр бүт баарыбыз үчүн бир сыймыктанган иш катары аяктанды. Тарыхтын сабагын биздин урматтуу асыл инсандарыбыздын айткан ойлору менен кийинки муунга калтырып, ушу тасмага, кагаз беттерине калтырып жаткандыгы бул тарых алдындагы өтө чоң эмгек, өтө чоң долбоор катары баалайт элем. Биздин ал мустактан бери ушундай улуулардын, улуу инсандардын айткан ойлорун, айтып кеткен акыл кептерин биз муундан муунга дагы ушу ооз эки жүзүндө биздин элибиз ушуну мурас катары туутутуп ошолордон сабак алып келген. Анан мына бизде ушу өзүбүздүн жазуубуз, кийинки ушу 20-нчы кылымдагы техникабыз пайда болгондо дагы мындай улуу инсандардын айтып кеткен ойлору мына бүгүнкү күндө баа жеткис акыл байлык болуп эсептелип отурат. Бул эмгекте эми ар бир адамдын тагдыры бул улуттун тарыхына тиешеси бар нерсе да. Тарых ушу инсандардын тагдырысыз болбойт. Ошон үчүн мен ойлойм, бул өтө баалуу, барктуу. Азырда кийин тарых жазылганда ушул сүйлөгөн адамдардын ар биринин цитаты катары айтылбаса дагы, бирок ошонун ар бир кишинин, кээ бирөөлөрүнүн башынан өткөн окуялар, алардын айткандары тарыха кыстарылса, тарых кызыктуу болот. Кыргыз Республикасынын Кыргызстандын ардагери Усуба
мундай саалаагай.